Саламатсыздар ба. Сиздин канал НТСТ жаңалықтар маалымат қызматы студияда Алтынбек Беделов. Адам өлімі менен аяқтаған дағы бір жол қырсығы Чүй областында қатталды. Бүгін ертең мененке саат 9-да айланма жолды екі уна қағышып бір адам қаза тапты. Бұл маалыматты Чүй областынан жол қимылының қауіпсіздігін қамсыздау башқармалығы ырастады. Аварияда екі жеңіл уна бетпе-бет қағышқан. Кырсыктын натыйжасында 60 жаштагы аялына от болуп, 3 адамы жаракат алган. Алдын ала маалыматтар боюнча, уналардын бирөө жол эрежесин бузуп, каршы тилкеге чыгып кеткен. Жол кырсыктарын азайтуу максатында ишке киргизиле турган коопсуз шаар долбоору качан ишке ашары белгисиз. Бишкек шаарынын райондор аралык соту даттануулар боюнча өз көз карандысыз комиссиянын чечимин жокко чыгарды. Ал комиссия сентябрдын аягында Вега компаниясы тендерди жеңди деген маалыматтык технологиялар жана байланыш комитетинен чечимин мыйзамсыз деп тапкан. Эми сотто утулган тарап 30 күндүн ичинде даттанууга укугу бар. Буга чейин коопсуз шаар долбоору боюнча өткөрүлгөн аукциондун экинчи катышуучусу Вега компаниясынын акыркы 3 жылда жол эрежелеринин бузулушун фото жана видео тасмага алуу боюнча тажрыйбасы болгонунан күмөн санаган. Бул боюнча даттануу көз карандысыз комиссияга түшүп, ал сынактык комиссиянын чечимин биротоло жокко чыгарган. Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгулов турак жай үчүн алган 4,800,000 сомма сууданы кайтарып берген эмес. Өлкөнүн башкы банкы ал акчаны кеч койгон. Мындай маалыматты кече жогорку кеңеште депутаты Гүлшат Асылбаев айтты. Эл өкүлү турак жай суудасы эмне себептен кечирилгенине кызыгып, анын мыйзамдуулугун текшерүүнү башкы прокуратурадан талап кылды. Эгерде бул аракеттер мыйзамсыз болсо, анда ал акча кайра мамлекетке кайтарылышы керек, дейт депутат. Тагыраак айтканда, өлкөнүн башкы банкири Толкунбек Абдыгулов сууда үчүн алганы 5,500,000 сомдун 4,800,000 сомун кайтарып бербептир. Депутаттын айткандарына улуттук банк жооп кайтарып, эч кандай мыйзам бузуу болбогонун билдирүүдө. Толкунбек Абдыгулов алган акчадан 4,800,000 сомдун кечирилишин анын банк системасы менен өлкөнүн экономикасынын өнүгүшүнө салым кошкону үчүн жетектөөчү саясий кызматка которулганына байланыштуу жана 10 жылдык тажрыйбасы үчүн улуттук банктын башкармалыгынын чечими экен. Управлением Нацбанка на свое усмотрение принято внутреннее положение. Улуттук банктын башкармалыгы турак жай суудасын алууда каражатты кечип коюу боюнча өздөрүнүн чечими менен ички жолдорду киргизишкен. Бирок алынган акчаны эсептен чыгарып салууга акысы жок болчу. Менин оюм боюнча бул жерде коррупциялык аракеттер болгон. Улуттук банктын башкармалыгы негизги мыйзамды эске албай жатат. Айта кетүүчү нерсе, улуттук банк бул өзү каалагандай башкара турган мекеме эмес. Жана жетекчилик өз кызыкчылыгы үчүн иш алып барбаш керек. Бул боюнча мен эсептөө палатасына кайрылып текшерүүсүн суранганымда эч кандай мыйзам бузууларды тапкан жокпуз деп жооп кайтарышты. Балким алар аны байкагысы келбегендир. Бүгүн Бишкек жылуулук электр борборундагы авария жана модернизациялоо боюнча кылмыш иштеринин биринчи сотто кароолонат. Буга чейин 1-май райондук сотундагы териштирүү 12-октябрда башталып, акыркы отурум 26-октябрда өткөн. Бул иш боюнча улуттук энергетикалык холдинг компаниясынын мурдагы жетекчиси Айбек Калиев, анын орун басары Нурлан Садыков, электростанциялар ишканасынын мурдагы директору Узак Кыдырбаев, анын орун басары Бердибек Боркоев, жепти модернизациялоо долбоорунун мурдагы аткаруучу директору Темирлан Биринкулов айыпталууда. 26-октябрда өткөн жараянда Айбек Калиев менен Нурлан Садыковго айыбы расмий козголгон. Бишкек ТЭЦиндеги чуулгандуу окуя боюнча жалпысынан 4 кылмыш иши козголгон. Ал иштердин алкагында мурдагы өкмөт башчылары Сапар Исаков, Жантөрө Сатыбалдиев, мурдагы энергетика жана өнөр жай министри Осмонбек Артыкбаев кармалып, улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин тергөө абагында отурушат. Президент Сооронбай Жээнбеков өлкөнүн аймактарын кыдыруун улантууда. Бүгүн мамлекет башчы 2 күндүк иш сапар менен Ош областына барды. Түштүк борбордо Сооронбай Жээнбеков Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгына арналган Ош Айтматовдун тагдырында деп аталган салтанаттуу иш чарага жана улуттук ат оюндарына катышат. Мындан тышкары президент Ош областык мамлекеттик архивинин жаңы имаратынын ачылышына катышат. Ошондой эле Аравандагы цемент заводунун жана сүттү кайра иштетүүчү Алайкуу органик заводунун ачылышына да күбө болот. Армения парламенти экинчи жолу дагы Никол Пашинянды премьер-министрликке шайлаган жок. Эми конституцияга ылайык парламент тараганга аргасыз болот. Бул боюнча Пашинян интернеттеги өздүк баракчасында билдирип, улуттук жыйын мыйзамдын күчү менен тараганын айткан. Шайлоо кодексинде белгиленген мөөнөткө ылайык Армениядагы кезексиз парламенттик шайлоо декабрда өтүшү керек. Буга жетишүү үчүн Никол Пашинян кызмат
өзін екі жолы тең Кайра Шалибай қоюға депутаттарды көндірген. Парламенттегі күштерді алмаштыру бойынша уадасын ал апрельдегі елдік толқындолардың кейін билікке келгенде берген. Азыр ұлыттық жиында Пашинянның ЭЛК фракциясынан 9 ғана мандаты бар. Әлемен мұрдағы президент Серж Сарксяндың Армения Республикалық партиясы 50 мандатты ейлеп тұрады. Ырчы Самара Каримова Ош мамлекеттік музыкалық оқу жайынан директоры қызматынан бошатылды. Екі күні жетекчілік қызматта отырған Каримова маданият, мағалымат жана туризм министрі Азамат Жаманғоловтың чечімінен іштен кетірілді. Мағалымат қалайық Самара Каримова бұл қызматқа мекеменен статус қатысынан чечімінен Жаманғолов министрі болу лекте мұйзамсыз дайындалып қалған. Мұндан ұлам ұрчынаны қызматқа дайынды отыралу чечімде Азамат Жаманғолов жоққа шығарған. Бұға чейіндағы Самара Каримова Сулайман Тоо музей комплексіне жетекші болып дайындалып, бірок қоғамшылықтың наразылығынан кейін бұл қызматтан баш тартқанын жариялаған еді. Көкбүрі бойынша өлкө чемпионатының баш байгесін Чүй жана Ысык-Көл областарының ұлақшылары талашмай болды. Бұл екі команда финалға шықты. Кече жарым финалдық ойында Чүй областы менен таластық көкбүрүчүлөр беттешип, мелдеш 5-1 эсебинен чүйлүктөрдүн жеңиши менен аяктады. Андан соң Ысык-Көл командасы Ош областынын оюнчуларын 1-0 эсебинде утуп алды. Эми 3-чү орун үчүн Ош менен Талас командалары ат салышат. Көкбүрү боюнча өлкө биринчилигинин финалдык командалары 3-чү ноябрда өтөт. Байге фонду 2 миллион сом. Биринчи орун алгандарга 5000 сом ыйгарылат. Бүгүн маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы. Буга карата Токтогул Сатылганов атындагы Кыргыз улуттук филармониясында концерттик программа менен коштолгон салтанаттуу иш-чара болууда. Маданият кызматкерлеринин кесиптик майрамы 1995 жылдан бери белгиленип келет. Бул дата 1926 жылы Кыргыз тарыхында биринчи жолу драматург Молдогазы Токобаевтин Кайгылуу Какей пьесасынын коюлушуна байланыштуу тандалып алынган. Сиздер акыркы сааттарга алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар, биз менен болуңуздар.